садыр жапаров акыркы оқиғаларға байланыштуу комментарий берді президент садыр жапаров кабар маалымат агенттигине берген кезектеги чакан маегинде акыркы окуяларга байланыштуу комментарий берди саламатсызбы урматтуу садыр нуркожоевич жыйырмадан ашык активисттер саясатчылар камакка алынды арасында өкмөттүк эмес уюмдардын өкүлдөрү жогорку кеңештин депутаты адахан мадумаровдун тарапкерлери бар экен алар акыркы убакта кемпир абад суу сактагычына байланыштуу маселени көтөрүп жүрүшкөнү белгилүү кармалгандардын массалык митингдерди уюштуруу ар кандай акцияларга чыгуу пландары тууралуу аудио жазуулары интернетке тарады бирок күч түзүмдөрүнүн акыркы аракеттерине башкача айтканда тинтүүгө камакка алууга жеткирбей эле үй камагына чыгарып коюп диалогко барып ийри отуруп түз кеңешүүгө болбойт беле эки жылдан бери баары менен ийри олтуруп түз кеңешип келе жатам быйыл жазда иш бөлмөмө ондон ашуун бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрүн кабыл алып үч саат бою пикир алыштым суроолоруна толук жооп бердим жакшы иштер жасалып жаткан экен деп ынангандай эле болуп кетишкен Кемпироват абад маселеси азыркыдай коомчулукка кеңири чыга электе бир катар депутаттарды анын ичинде адахан мадумаровду да өкмөт үйүнө чакырып аталган маселени ийне жевине чейин түшүндүрүп берген. жарым жыл мурда өзүн үйүмө конокко да чакырып адахан мырза кыргызстан бирөө эле ынтымакташалы мага колуңардан келсе жардам бергиле жеңилимди жерден орумду колдон алып бергиле деген. айтылган ойлорго муюп ынангандай болуп эки саат отуруп достошуп кетти эле бир апта өтүп өтпөй кайра эле кыйкырып чыкты кыскасы менден кеткен жок баары менен диалогко барып атам өзгөнгө барып эли менен жолугуп келдим баткенен баштап чаткал ала букага чейін жергиликтүү тургундардан үч жүздөй кишини бишкекке алдырып өкмөт үйүндө барлашты. Кемпераватта құрылтай курултай бардығын бөліп жарбай чакырдым жети саат тынбай сүйлөштүк диалог қылдық түшүнүп эле кеткени болушат анан мындай чыгып эле түз кетип жатқан иштерди бұрмалағанға өтіп жатышпайбы ток жерін айтсам бұларды кемпир маселесі деле кызыктырбайт ал жөнелі шылтой екен. эптеп бир нерсе болуп кетсе кайра бийликтин бир жерине илинип калсам дегендер камалгандардын көпчүлүгү менен да жекеме жеке диалог кылгам баары эле кызмат сурашат мамлекеттик кызмат чое бергидей резина эмес да баарына жетпейт экен ар кандай кызмат орундарын алып баарына кызмат жеткирсең деле болот бирок мамлекеттин ар бир тыйыны менин мойнумда да кантип ысырап кылам жети миллион элдин алдында ар бир тыйын үчүн жооп беришим керек коркок болсом балким мұрдағылардай 2010 жылдағыдай қылып кылып пайда батасы жоқ, министрлерді ача қойып, мына министр бол деп тынчытып қойсом, деле болмок Біроқ мен андайға барбайм анткени мен қорқудай ууру жоқмын. жокмун бийликте олтурганда ар бир жасаған ішімде. он жылдан кейін болуы же 100 жылдан кейін болуы, эл алқыш айтқандай кылып жасап кетем кемпир абад жана чек ара маселелери боюнча да ошондой болот буюрса убакыт керек көпчүлүк элдин ишеними болсо болду калганын мага койгула ал эми камалгандар боюнча мен кийлигише албайм укук коргоо органдары бар мамлекеттин элдин коопсуздугун камсыз кылуу алардын түздөн түз милдети алар өз ишин так аткарып атышат акыркы чекитти сот коет ошондон кийин гана мага кайрылышса ырайым берип камактан чыгарууга укугум болот мыйзамдуу жолу ушундай чоң рахмат садыр нуркожоевич иштериңиздерге ийгилик чоң рахмат сиздерге да ийгилик каалайм булак кабар kg